Чубак Дамла раматлык устазыбыз, шейхибиз мисалы мына былтыр бар эле Ороз айында, мына быйыл жок. Садирдин Дамылабыз былтыр бар эле, быйыл жок. Асылдарыбыз былтыр бар эле, быйыл жок. А эми эмдиги жылда кимибиз бар, кимибиз жок, Кудай билет да. Ошого бул чоң шанс, бул бир бакыт. Шуну ошол бардыгыбыз дагы, падышабыз дагы, жөнөкөй адамыбыз дагы, бомуж болуп жүргөндөрүбүз дагы, сойку болуп жүргөндөрүбүз дагы, сүт нуршасы да башкасы да тоо кылып, ушул айда Алланы таанып, Аллах Таалам хадис кудусиде айтат: "Я абди ин важаттани важатта куллашай". Эй пендем, эгер сен мени тапкан болсоң, эгер сен мени эле таап алган болсоң, важатта куллашай, анда сен бүт жакшылык тапканың ошол дейт. Вайын факаттани факатта куллашай. Эй пендем, эгер сен мени жоготкон болсоң, факатта куллашай, анда бүт жакшылыкты дүйнө ахиретте жоготконуңду ошол дейт да. Аллах Тааланы таанып, Аллах Тааламды сүйүп, Аллах Тааламды дос тутуп, Аллах Тааламды тааныйлы. Бир байке ошо жаңы намаз окуп калып 3-4 жыл болуптур. Ана айтат: "Сүйүндүм. Болдоке" дейт. "Мен ген таап алдым. Мен Аллахымды таап алдым. Мен ген таап алдым" дейт. Аябай сүйүндүм да. Аябай сүйүндүм. Аллах разы Аллах болсун. Таала бизди бир тамчы суудан жаратса, бир тамчы уруктан жаратса, анан падыша болуп алып, бай болуп алып, ректор болуп алып, депутат болуп алып, министр болуп же муфти болуп жашоо унутуп калсак болбойт да. Аллах Таала бизди өзүбүз жийиркене турган бир тамчы суудан жараткан ошол затты таанышыбыз керек, сүйүшүбүз керек, сүйөнүшүбүз керек, таянышыбыз керек, баш ийишибиз керек. Сөз келип калды, айтып кетейин. Шүгүр. Бирок акыбал бизде дале оор, урмат иним. Мисалы азыр Бишкекте бомуждардын саны 5000ден ашып кетти да. 5000ден ашып кетти. Бул борбордогу эле. Бишкекте 5000ден ашып кетти. Бул өтө оор да, 5000ден ашып кетти. 90% кыргыздар, 10% аялдар, 10% башкулуттар. Анан балким элдер ойлошу мүмкүн, моңолдо эмнени билмек эле, каякта мен айтып атат деп. Бул милициялардын өздөрүнүн берген маалыматы, приюттардын берген маалыматы, бомуждардын өздөрүнүн. Мен сүйлөшөм да, мен канча жылдан бери алар менен иштешип атам. Ошого ачык айтканда, Свердловский районунда 2 милиция себепкер болгондо мага: "Молдоке өлүп калат" дейт, булар өлүп калат. Анан ким бул Эйлектен келдиби, Баткенден келдиби, Токтогулдан келдиби, Нарындан келдиби, Таластан келдиби, Көлдөн келдиби, Чүйдөн келдиби, каяктан келди? Документи жок. Чоңдор бизди сөгөт. "Иштебейсиңерби, таппайсыңарбы" деп сөгөт. Бомуж болгон аз келгенси бизди кыйнап атат, "Молдоке, жардам бергилечи" деп. Ислам университетке ошо 2-3 милиция барып, акуштар менден жардам сурап, мен ага чейин эле кылчым. Бирок дагы сезимим ойгонуп, анан ошолордун маалыматы да 3 бомуждардын өздөрүнүн маалыматы, менин маалыматым, милициялардын маалыматы и приюттардын маалыматы. Анан жакшы дей берген менен бир кыштан чыга албай 200-300 адам каза болуп калып атат да, бир кыштан чыга албай. Бул биз кошкон аз элге чоң жоготуу да, туурабы? Ошолорду орозо кармагыла, анткиле, минткиле деп эме кылып, анан Кудайга шүгүр жана дагы суроо берип кеттиң. 103-чү бомужду эч кимге кереги жок, Кыргызстанда эч кимге кереги жок. Мисалы ачык айтканда, мынча сөз болуп калды, ачык айтайынчы. 5 сом жатса, же 1 сом жатса, 95% кыргыз ошону алып же бирөөгө беребиз, алабыз да. Анан бир бомуж жатса, эч ким албай атат да. Кыргызстанда 3,5 миң мечит бар экен, 1,5 миң намазкана бар экен. 5000ге жакын. Ошонун бир 5 эле, ушуда адам, ушу бир жаңылып калды, ушуну бир оңдойлу деп тап келбесе, калгандары сасык, эмне келдиң, алкаш, бомуж деп көчүгүнө 10 жолу тээп коолап атышпайбы? Ошону биз антпек эле, кой бу да адам деп, мына Кудайга шүгүр, алайлык Амат ажы деген киши 2 соток жер берген, кошунан болот. Ошол жерге мына азыр 103-чү адамды, ошол адашып калган адамды 40 күнгө даватка жиберип атабыз да. Аллах кабыл кылсын. Мына ошол жерде мисалы жатат, 1-2 сааттан өлүп калат. Ошону эптеп, алып барып, жуундуп, тазантып, башка кылып, анан даватка кетиребиз да Кудайдын жардамы менен. Ушундай жүрөгүмө сезим келет. Ушундай Кудай Таала жүрөгүмө сезим салат. Эстеге дага бейиш бурун дегендей сезим келет да, мындайчы. Ыйлайсың да, мен Ахматтын же Ташматтын баласы да, кыргыз да, асмандан түшүп калган эмес да. Туурабы? Аз элбиз биз, аз элбиз. Биз ушуну мамлекетти сактап калышыбыз керек. Мамлекеттин эң чоң байлыгы бул эл, конституцияда жазылып турат. Эң чоң байлыгы бул эл мамлекеттин. Кытайдан карыздан кутулушубуз керек. Урматтуу байлар, мен эмеден пайдаланып айта кетейин. Жолдошбек Канчыбек
фамилиясы ким эле баба депутат байке Жолдошбаев Камчыбек байке жакшы идея көтөрдүңүз эле. Мен 10 миллион сом берем, мен тигинтем, минтем деп. Ошо иншалла ошо бир 10 миллион эмес 100 миллион берип, Кытайдан карыздан куткарып койгонго жардам бериңиздер. Кытайдан кутулалы. Өмүрбек Бабанов байке сизге кайрылам. Рахмат сизге 100 миллион мамлекет бюджетине котордуңуз. Кудай буйруса да бир 200 миллион Кытайдын карыздан кутулуп койсоңуз, уруктугуңуздан иншалла жакшы адамдар үзүлбөйт кыяматка чейин. Жана башка байлар, Аскар Салымбекович, дагы кибит байлар, бийликтегилер, силерден суранам, каражаным үчүн эмес, Кыргызстанды сактап калалы. Мына менден жакшы билесиңер, биздин эң чоң стратегический объекттер залогко коюлуп алып турду ошо Кытайданчы. Ошондон иншалла кутулалы. Эң биринчи стратегический объекти бул Ак үй, андан кийин Токтогул ГЭС, андан кийин жана башкалар. Ошого шүгүр, бирок жаман айтпай жакшы жок. Айткандын сөзү жаман, ыйлагандын көзү жаман дейт. Ушу мамлекет бул ыймандан кийин келе, Кудайдан кийин келе биздин эң улуу байлыгыбыз да. Мамлекет болсо анан намаз болот экен. Мамлекет болсо анан орозо болот экен. Мамлекет болсо анан ажылык болот экен. Мамлекет болсо анан башка болот экен. Мамлекетиң жок болсо намазың дагы жок, орозоң дагы жок, ажылыгың дагы жок, мечитиң дагы жок, башкаң дагы жок. Кор болуп анан тирүүлүн бомужу болуп анан кемселеп кор болуп калат экенбиз да. Кудай берген мамлекетти ата бабабыз Жусуп Абдырахманов, Баял Исакеев, Ишеналы Арабаев, башкалар, Чыңгыз Төрөкулович каны менен, жаны менен Кудайдан кийин себеп болуп калтырып кеткен. Мана сатабыз эң биринчи. Калтырып кеткен мамлекет сактап калалы. Айланайын кыргыз элим. Биз алакандай элбиз. Биз көп эмеспиз. Элде болуп 100 миллион, 50 миллион эмеспиз. Биз бир ашып кетсе бир 4 миллионго жетпеген эле калкпыз. Ошого иншалла ушу ынтымак болуп, ушу 6,5 миллион деп атабыз, 60 миллионго жетип, өнүп өсүп кетели. Ушу орозодо дуа кылалы. Анан мындайда байлардан суранам, ушу карыздан куткаралы. Аны көрүң алып кетпейсиңер. Шуну иншалла бир ниет кылалы эми баарын. Кудай буйруса Кыргызстаныбыз түндүк-түштүккө бөлүнбөй, Коктуголотко бөлүнбөй, урууга бөлүнбөй, улуу кыргыз мамлекетинин дөөлөтүн куралы. Падышалар атпай турган, сатпай турган, качпай турган болсун. Элге күйүмдүү болсун, эл менен бирге болсун. Кудайым буйруса иншалла Кытайдан карыздан кутулуп кетели. Жана мен айтып өткөн иншалла Жолдошбаев Камчыбек байкебиз жакшы идея көтөргөн. Ошо байкемен суранам, бир 100 миллион иншалла которуп Кытайдан кутулалы. Мен мисалы айтайын, мен 4 комнат үйүм бар. 2 комнатасын бер десе берет элем. 2 саатым бар. Бирөөсүн бер десе берет элем. Аялымдын 2 сөйкөсү бар, үчөө, экөө десе берет элек. Мен го мисалы бир 20 жылда азыр 42демин. Өлөбүз да, биз өлөбүз. Биздин урпактарым эмне болот? Урпактарым эмне болот? Чында анан мамлекет деп атпайбы? Кудайдан кийин келе байлык бул. Кудайдан кийинки байлык. Пайгамбар айтып атат. 2 чоң касиет бар дейт. Аны адамдардын көбү билбейт дейт. Нематани магбунун касимиги минан нас. Анын кадырын адамдар билбейт. Асиха, ден соолук, фараг. Фараг деген бош убакыт, мамлекет, тынчтык дейт. Ачарчылык болуп турса, согуш болуп турса, кыргын болуп турса, намазда окуш кыйын болот, орозо кармаш кыйын болот, ажыга барыш кыйын болот, мечит салыш кыйын болот, оорукана куруш кыйын болот, илим билим өнүгүү кыйын болот. Ошон үчүн ушу мамлекетти жок кылып албай, айланайын кыргыз элим, биригели, сен кыйын, мен кыйын дей бербей биригип, ошо падышаларга бир аз убакыт берип, ал киши деле мен 10дон ашык жолу ошол түрмөдө жолугуп 10-15 жолу жолугуп жакшы насааттарды айтканбыз. Кудай буйруса иншалла жакшы болот деп үмүт кылабыз, үмүттөнөбүз. Кудай буйруса Кыргызстанга жардам берели. Бардыгыбыз, бир эле президент эмес, муфтий эмес, молдо эмес, бардыгыбыз. Эсен бейсемиз жакшы аткарсын. Трелиос айдагандар анысын жакшы аткарсын. Ар бир кесиптин ээлери, мугалимдер ар бир өзүнүн эмесин эле таза аткарса, адал аткарса, иншалла 2 жылда Кыргызстаныбыз Кытайдан кутулуп, өңгөн, өскөн мамлекеттердин катарына кошулабыз. Ошо Кудай таалам жеткирсин. Ушу таза жашоого ниет кылалы. Мен Кудай буйруса иншалла дагы ушу ниет кылып атам. Мынчалык сөздөрдү айтайын деп ойлогон эмесмин, бирок айтышка туура келип Кудай таалам айттырып атат. Мен ушундай ниет кылдым. Кудай буйруса өмүрүм өткүчө, урук тукумум кыяматка чейин бардыгы ошол таза, адал, Кудай буйругандай, пайгамбар көрсөткөндөй жашайын деп чечим кабыл алдым. Сиздер дагы ошондой чечим кабыл алып, Кудай буйруса Кыргызстаныбыз
эң дүйнөдө өңгөн өскөн алдыңкы бай өңгөн өскөн илим билимдүү мамлекеттердин катарына кошулсун. Түндүкчүгө бөлүнбөйлү, падышалар атпай турган, качпай турган болсун, төңкөрүш эле революция боло бербей, тойлор болуп, жакшылыктар болуп, Жусуп Абдрахманов атабыз ушул эң чоң салым кошкон кыргыз мамлекетине. Ошол кишинин 100-200 жылдыгын, 110 жылдыгын белгилеген атабыз ушундай тойлорду өткөрүп, жакшылыктар болсун иншалла.